Бул тасмада кыргын согуш эмес, жөн гана кыргыз жигити тартып алган видео. Тасманын ээси Айдар Раев. Өзү Америка Кошмо Штаттарынын куралдуу күчтөрүндө 3,5 жыл мөөнөт кызмат кылган. Айдар Бишкектен окууну бүтүп, Америкага окууга өткөн. Андан соң өз каалоосу менен жарым жылдык даярдоо жана ФБР'дин текшерүүсүнөн соң Италия өлкөсүнө келип, аскер аба күчтөрүнө кошулган. Жарым жыл даярдоо болгон. Ondan kiyin İtalya'ya kotoruşkan 173. Vazgıçlı Desantlı Brigada'a kızmak kıldım. İtalya'da. Adam tışkarı Litva'da 5 ay misiyede cildim. NATO memleketlerinin işteşip alacakta kotormuşu da bu. 2 жыл кызматтын Европада бүткөндөн кийин Америкага кайра коштом. Бияқта 82-ci Vazgıçlı Desantlı Divizyada 1 жылдан бир аз азыраак кызмат кылдым. Fort Bragg деген базада. Түндүк Каролина деген штатта. Айдар Раевтин айтымында аскерде улуу жоокерлер үстөмдүк кылбашы жана бейчеки уруп сабабашы үчүн ал алдын ала спорттун бардык түрү менен катуу машыгып даярданган. Бирок Американын куралдуу күчтөрүндө дедовщина деген түшүнүк жоктугун айтат. Мага кызыктуу болгон да. Анан мен бир жылдай болсо жана күтүп атканда кагаздарды катуу даярданган. Физически, морально анан кийин бокс күрөшкө мактанып көп нерсени күткөм да, барганда нерсе болуп кетет деп. Анан бирок барганда мындай бетме эч ким менен алышкан жокмун, мушташкан жокмун. Солдат болсо мушташса эки он тең, бири катышкан эки балам тең армиядан чыгып жүрөт. Эч разборкасы жок эле, териштирбей эле. Almağa gerek yok bu çocuğu için tesis sürgümdüz. Dedaşına degen bolgun yok, barda da usta atın çekimde. Asker кызматкеринин айтымында Америка Кошмо Штаттарынын куралдуу күчтөрүнө кызмат өтөө үчүн биринчиден мыйзам чегинде 2 жыл өлкөдө жашап, жогорку окуу жайын бүткөндүгү тууралуу документтерди тапшырып, андан соң билим сапаты тууралуу тесттерди жакшы баа алуу керек. Бардык талаптарга жооп бергенден кийин, дене тарбия боюнча коюлган тепкичтерди басып өтүп, ФБР'дин текшерүүсүнөн кийин гана Американын куралдуу күчтөрүнө алынат. Ошондой эле Айдар Кыргызстан менен Кошмо Штаттардын аскер күчтөрүнүн айырмачылыгы тууралуу өз оюн айтты. Америка дүйнө жүзүндө азыр алгачкы военный держава болуп турат. Ошого жараша технология колдонуп аткан мылтыгыбыздан баштап танканы согуп турган ракеталарыбыз эң алдыңкы деп эсептейм го дейм. Себеби өткөндө бир Кыргызстан жөнүндө передача болуп анан 1960-70 жылкы противовоздушный оборонанын ракеталары көрсөтүп атты, алар чаң басып жатат, бизде чирип атышат. А бул жакта болсо мен эле 33 миллион долларлык мүлктү карадым да менин кичинекей кызматымда. Канчалык дүйнөдө эң кымбат заманбап шаарларда жашабасын жана жогорку куралдуу күчтөрдө кызмат өтөбөсүн Айдар Раев баары бир келечегин Кыргызстандан көрөт. Ал үчүн мамлекетте татыктуу шарттар түзүлүп, реформа кылуу убактысы келгенде өз жардамын аябашын билдирди. Азамат Айтбаев атайын Next телеканалы үчүн.